Allah'ın razını gözledik mi? Maksatımız Allah'ın dinini yetkiriş. Başka hiç nerse yok. Özümüzün dünyelik maksatımız da yok. Maksatımız bir Allah'ın razılığını taap, ümmetke Peygamberimiz gösterip ketken to'liq dinni yetkizүү inşallah. Maksatımız ошол болду. Эмне билген болсок, билгенче жеткизебиz. Bilbegen nersebizge ilişpeybiz. Maşallah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum. Hurmatlı bir tuğanlar. Hurmatlı Kırgız elim. Albatta bizdin kanalda görүүчү, bizdin жазылып, bizge kattalып, үй бүлөсү менен жалгыз болсун, мейли кайсы жолдо кетип бараткан болсун, мейли bir кайсы bir жолдоштор менен болсун, угуп аткан биздин урматтуу bir тугандарыбыз. Аллах мактоолор болсун, миң мерте мактоолор болсун. Жана ошол эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаттар болсун. Салам салаваттан кийин айта турган bir сөзүбүз, албетте сиз менен биз альхамдулилlah мусулманбыз. Жана ошондой эле ар бирибиздин мойнубузга бул дүйнө жана ахиреттин иштери буюрулган. Көп нерсени айтса болот. Жана көп нерсе жөнүндө ойлонсо болот. Жана ошондой көп нерсеге тыянак чыгарып, ошол нерсенин, ошол иштин маселесин чечсе болот. Биз бүгүн биздин жазуучулардын же болбосо бизге чалып аткан бир туугандардын суроолоруна токтолуп кетүүнү кааладык. Ошол нерсе ушу мезгилде керектүүрөкпү деп ойлодук. Көп убактарда сиздер бизден кара сыйкыр туурасында, көз тийүү жөнүндө, ошондой эле адамдарга хасат туурасында сурап атасыздар. Албетте жин кирүүсү жөнүндө сурагандар өтө көп. Бирок биз каналыбызда өтө көп бул жөнүндө айткан себебинен бул нерсеге кеңири токтолуш эмес, балки сиздин ушулга ошол сизге сыйкыр, балким көз тийүү же болбосо ошол менен бирге эле бир кандайдыр бир башка бир терс болгон, башка бир терс болгон башка жактардан келген адамдардын, Аллах жараткан макулуктардын зыяны жөнүндө бир сөз кылалы. Сиздер бизден сурап атасыздар. Эгерде адамга сыйкырланып калган болсо, ал үй бүлөгө таасир береби? Ошондой эле ошол үй бүлөлүк мамилеге таасир береби деп атасыздар. Албетте субханалла ушул сыйкырда, кара сыйкырда бөтөнчөсү, албетте ошол үй бүлөгө жана айттык элек башында эле ар бир нерсе кара сыйкырланып калган болсо 4 нерсеге таасир берет деп айтабыз. 4 нерсеге таасир берет дегенибиз ошонун ичинде ошол үй бүлө маселеси деп эсептелет. Алла Таала сиз менен биздин үй бүлөбүздү чыңдашыбыз үчүн эң биринчиси Кур'ан-ы Керимде өзгөчө аяттарды түшүргөн. Кандай үй бүлө болуш керек, жана ошондой эле кандай кызга үйлөнүүбүз керек экен, кимдерди үйлөндүрүш керек экен. Ошон бирге эле субханалла ошол эркек менен айыл ортосунда мамилени толугу менен баяндап берген. Эгерде сиз мусулман, альхамдулилlah мусулман болгон болсоң, албетте изденесиз. Анткени мусулманга изденүү үчүн катыий же болбосо эч бир талашсыз болгон далилдер бар. Ал далилдер Кур'ан жана хадис болуп, жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадистеринде үй бүлө жөнүндө көп айткан. Албетте сиз менен биз үй бүлөбүздү сактап калыш үчүн көптөгөн иштерди кылышыбыз керек. Үй бүлөнү сактап калуу үчүн көптөгөн иштерди кылышыбыз керек. Ошол ичинде жакшы мамиле, бирөөбүзгө болгон мухаббат, ошондой эле тарбия, ошол эле ушул үйдүн ичинде бир адаттарды аткарышыбыз керек. Жана бул дүйнөдө ошол бир эркекке аял, аялга эркек бири-бирин аманат экендигин, жана ошол бири-бирине кыяматта жооп бере тургандыгын дагы эске алып, субханалла, бирибиздин үй бүлөбүздү сактап калуунун аракетинде болушубуз керек. Албетте бирок көп окчулуу убактарда эгерде бир үй бүлөлөргө кара сыйкыр болгон болсо, кара сыйкырланып калган болсо, же болбосо жанагындай сыйкырдын бир өзгөчө бир түрүнө туш болуп калган болсо, анда ал үй бүлөлөр көпчүлүктөрү бузулуп кеткендер бар. Кара сыйкырдын үй бүлөгө таасири өзгөчө. Эмне үчүн айтабыз? Сүйүүдөн жек көрүүгө чейин жетүү. Ошол эле мезгилде ошол адамдардын жашоосунда бир башкача же болбосо көчөгүн эле болуп турган жакшы мамилелер жок болуп кетиши, жакшы адептин жок болуп кетиши, ошо бири-бирине болгон күйүүнүн жок болуп кетиши деп айтабыз. Эми кимде ким ушу кара сыйкырга туш болуп калган болсо, үй бүлөсү маселеси бузулуп аткан болсо, анда эркек эмнени караш керек десе, эркек ушул башынын ооруганын караш керек. Көп убактарда кара сыйкырланып калган, же болбосо үй бүлөнү бузуу үчүн кылынган кара сыйкырдардын бирден бир белгиси ушул эркектин баш оорусу болуп эсептелет. Эркектин баш оорусу дегенибиз ошол эркекте бир кандай баштын бир белгисиз оорулары, эч бир себеби жок
оорлар башталат. Же болбосо ошол аялынын жанына барган мезгилде, ошол үйүнө барган мезгилде ошо аялдын жанына турушту каалабаштык. Ошол мезгилде субханалла ошол үйүнө кирип аткан мезгилде ошол үйгө киришти каалабач, болсо үйдүн ичинде караңгы болгондой болуп, өзүмдөрдүн мындай көңүл ачылбастан болушу мүмкүн. Бирок муну да унутпашыбыз керек. Көп убактарда авалки субханалла бир кандай бир нафсинин, же болбосо сиз менен биздин эрде аялдын ортосунда уруштун ортосунда да ошондой болушу мүмкүн. Бирок кара сыйкырда бул такыр токтобойт, же болбосо баштын оорусу күнүгө улана берет. Көп убактарда эркек аялын көргөн мезгилде ошол аялды бир башкача жүздө, башкача кейипте көрүп башташы мүмкүн. Жаман көрүүсү, же болбосо мурунку жакшы көрүп турган нерсеси жаман көрүнүп болушу мүмкүн. Мына бул эң мындай белгилүү нерселери. Кийин аялда болсо субханалла күйөөсүнүн жанында болууну каалабоо, ошол менен төшөктө бирге бир мамиле кылыштан качуу, субханалла, же болбосо тез-тезден аял кишинин хайыз оорусу, же болбосо мындай айтканда этек киринин тез-тезден болуп башташы, ошол эле мезгилде субханалла эркек менен мамиле кылганда өтө бир кыйналуусу, төштөрдүн кысылуусу менен, ошол эле мезгилде сөөктөрүнүн мындай бир катуу бир оорушу менен, ошол эле мезгилде бир кандайдыр бир белгисиз мурундун канап кетиштери, баштын бир өзүнчө бир көздүн тегеректери оорушу деги эле субханалла бул кара сыйкырда эркек менен аялдын ортосунда ошол жана үй бүлө бузулуш болгон болсо, бузулуу үчүн кылынган болсо, анда ушул бир кичинекей бир белгилери болот. Алхамдулилла, көпчүлүктөр сурашат. Эгерде ошол үй бүлө маселесинде биз эмне кылышыбыз керек, анда кандай кылабыз деп биз айтабыз, албетте сабыр кылыңыз, сабыр кылып туруңуз, жана мунун илажысын, же болбосо мунун дарысын издеги аракет кылыш керек. Ошол эркек менен аял экөө тең эгерде ушул сыйкырланып калган билсе, бири-бирине мындай бир таргип иретинде бири-бирине жакшы мамиле кылганга аракет кылыш керек. Ошол менен садака кылып, ошондой эле субхан Алла жолуна чыкса да жакшы болот. Ошол менен күнүгө Курандарды угуша, ошол эле мезгилде субханалла рукуя чыгарып, колдон келишинче окутуп, үй бүлөсүн сактап калганга аракет кыла беришибиз керек. Алхамдулилла, бул биринчи суроого жооп болду окшойт деп ойлойм. Экинчиси, биздин чет жакта жүргөн Орусияда, ошол Америкада, ошол эмеде башка бир мамлекетте жүргөн биздин бир туугандарыбыз көп убакыттарда бизге ушул ошо барган жерлеринде эмнегедир бир уйкунун келиши, же болбосо уйкунун качуусу, калтырап титирөө, ошол мезгилде бир кандайдыр бир жүрөктө коркунуч пайда болушу, ошол кылып аткан иштеринде эмнегедир бир береке пайыз болбой аткандыгы жөнүндө сурашат. Албетте бул биз билишибиз керек. Баардык жерлерде биздин Аллах Таала жаратып койгон жиндерди бар экенин унутпашыбыз керек. Адам качан эгерде сиз менен биз шариаттын өкүмдөрүн аткарбаган болсок, же болбосо пайгамбардын сүннөтүнөн алыстаган болсок, албетте ушул нерселерге дуушар болобуз. Көпчүлүк убактарда рукуя аалымдары ушул бир адамдар башка жерде бир жерге көчүп барган мезгилдеринде ошол үйлөрдө же ошол жерлердеги жин шайтандардын авалки бир кээ бир акыбалдарына мындай бир көңүл коштук кылып коюп, ошол жерлерге мисалы жөнөкөй бир сууларды төгүп ийиши мүмкүн. Ошол мезгилде субханалла ошол үйлөрдүн ичинде бир башкача бир амалдарды кылып, башкача амал дегенде кандай? Баягы арак ичиши мүмкүн, ошол эле мезгилде ошол жерде зына кылышы мүмкүн. Мына ошол убакыттарда, ошол көп убактарда эркектерге болсун, аялдарга болсун, ошондой бир жиндердин кол салуусу болот. Жиндердин кол салуусу болгон мезгилдерде көптөгөн эркектер, же болбосо аялдар болсун мейли, ушундай бир уйку тартып, өзүмдө бир кыжалатчылыкка келип, ошол мезгилде субханалла ошол бир кылып аткан иштеринде мындай бир тыянак чыкпай аткандай сезилип баштайт. Же болбосо мындай неадекватный дегендей ар кандай бир иштерди кылып башташы мүмкүн экен. Алхамдулилла, Аллах Таала бул нерсени бизге мурун эле айтып түшүндүрүп койгон. Сахабалардын убагында да болгон. Эми караңыздар. Көп убактарда ошол сиз жашап аткан үйдө абалким бир сыйкыр болуп калышы мүмкүн, сыйкырланган бир мындай предметтер болуп калышы мүмкүн. Ошолордун да таасири силерге тийиши мүмкүн. Жана ошол таасиринин себебинен жанакындай өзүңүзгө өзү батпаштык, отура албаштык, эмнегедир бири-бирине өзүңдөй бир ошол үйдө үй бүлө болсо, үй бүлөнүн ичинде чырчачак болушу, кылып аткан иштерде береке болбошу деген нерселер дагы болушу мүмкүн деп айтабыз. Албетте бул тыянак эмес, жакшысын Аллах билет. Бирок ошондой болсо дагы, эгер кимде ким ушундай болуп калган болсо, ошол үйлөргө сөзсүз кирип аткан мезгилде, жана башында айткандай сүннөт амалдарга көңүл буруш керек. Бисмиллахир-рахманир-рахим деп кирүү, салам айтып кирүү, ошол эле мезгилде ошол үйлөрдө азан айтуу, ошол эле мезгилде ошол үйдө намаз окулушу керек. Ошондой бир таптакыр болбосо, ошол үйдө Курандарды коюп, албетте ошол Курандын дагы бир нур берекети менен ошол үйлөрдөн жиндер чыгып, ошол менен сыйкырлардын күйүп кетиши дагы ажайып эмес экенин унутпашыбыз керек экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул биздин хадис шарифасында ушундай бир хадис бар.
Бул хадис Хасан, жакшы хадистен бирет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дейт. Чындыгында Аллах Таала силерге парз ибадаттарды аткарууга милдет кылды. Аллах Таала бизге милдет кылды. Кийинкиси ошондуктан парз ибадаттарга көңүл коштук кылбагыла дейт. Эмне үчүн көңүл коштук кылбагыла дейт? Биринчиден парз болгондугунан, экинчиден ушу парз амалдарыбыз, же болбосо намаздарыбыз, ошол эмеде биздин зикирлерибиз, ошол эмеде орозолорубуз бизге бир сөзсүз пайда бере турган бир амалдар. Кимдегин бул нерсеге көңүл коштук кылып баштаган болсо, бул нерсеге көңүл бурбай турган болсо, же болбосо көчө намаз окуп бирөөнү читап койгон болсо, албетте ал өзүнө гана зыян кылды. Кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жана Аллах жашооңорго чектерди койду, ал чектерден чыгып кетпегиле дейт. Чектерди кой деген эмне экен? Арам менен адал, бул өзүнүн чеги бар. Ошол нерседен чыгып баштаган мезгилде биз өзүбүздүн душмандарыбыз болгон, Аллах Тааланын капыр болгон шайтандары эмнеке адамдарга кол салып башташат. Албетте алар биздин чектен чыгышыбызды каалайт. Жана ошо чектен чыгууга бизге далалат кылып, ошол нерсеге субхан түрткүлөнгө аракет кылат. Эгер кимдеги ушул нерседен чектен чыгып кетпесе, же болбосо Аллах Тааланын өкүмүнөн ары чыгып кетпесе, албетте ал сакталган акыбалында болот. Ошондой эле кээ бир нерселерди силерге арам кылды, аларды жасабагыла. Мынакей, ал кандай дегенде, ошол нерсени пайгамбар жасабагыла деди. Арам нерсенин аркасында сөзсүз зыян бар. Билесиздер, биз дайыма айтабыз, албетте баягы адамдар сурашат, эмне зыян, эмне пайда десе, чоң бир аалымдардын бири бизге зыян бул күнөө гана деген экен. Күнөө зыян берет. Күнөөнүн аркасында сөзсүз бир өкүнүч бар. Өкүнүч бар дегенибиз, анын аркасында бир чоң бир проблема бар. Анткени себеп бул дүйнөдө Алла Таала момун пенделерине, өзүнүн пенделерине некен ошондой өкүнүчтү салып, ошол субхан ошо күнөөсүнүн себебинен тазалаганга аракет кылат. Ошол биз билбейт экенбиз, ошол тазалануу абалки кандай экен. Бирок ошондосо дагы сиз менен биз күнөө кылып баштасак, албетте ошол күнөөнүн себебинен биздин жашообузга оорчулуктар келет. Караңыз. Жана Аллах унутпастан ырайым кылып силерге кээ бир нерсе жөнүндө айткан жок дейт. Аллах Таала унуткан жок, бирок кээ бир нерсени бизге айткан жок. Кандай десе, эгерде көзүбүзгө бул нерседи дүйнөдө жиндер көрсөтүп койсо, көзүбүзгө сыйкырларды көрсөтүп койсо, көздүн тийип атканын көрсөтүп койгон болсо, адамдар бир кадамдагы бир да секунд баса албай калмак экен жамаат. Алхамдулилlah. Мына ошондуктан алар туурасында изденбегиле, же болбосо акылың жетпеген, илимиң жетпеген, ошол эле мезгилде өзүбүздүн мындай мүмкүнчүлүгү жетпеген нерсеге изденүү, же болбосо алардын Аллах Тааланын буйругунан дагы башкачараак бир нерсени издеп, таквачылык кылам деп баягы адашып кетсем, Кудай сактагандан болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллах Таала каалаганчалык жана Аллах Таала билдиргенчелик сиздерге жеткиздик. Албетте бул силерге дагы аманат, башкаларга жеткизели. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху.